16 бөлүм. Таасирдүү адам анын күйөөсү. Анын күйөөсү кадырлуу адам. Дарбаза алдында уруу аксакалдар менен отурат. Накыл сөздөр китеби 31-бөлүм 23-аят. Аялдын эң маанилүү милдеттеринин бири бул күйөөсүн колдоо. Бирок биздин маданиятыбыз муну таптакыр баалабайт. Теңирдин көз карашындагы сулуу аял бул милдетти кандай аткаруу керектигин жакшы билет. Лондон метрополиясынын белгилүү насаатчысы болгон Чарльз Спержендин аялы Сюзанна Спержендин жашоосунан мисал кылып кетүүгө уруксат этиңиз. Чарльздын кызматы гүлдөп турган күндөрдүн биринде ал балдарым мени унутуп калды болуш керек деп ойлоду. Ошентип кечтердин биринде ал үйүнө бир аз эртерээк келүүнү чечти. Үйгө киргенде төркү бөлмөдө эч ким жок эле. Жана балдардын үндөрү да угулган жок. Үйдүн ичи тыптынч эле. Тепкич менен жогору кабатка көтөрүлүп жатканда ал аялынын балдары менен чогуу сыйынып жаткан үнүн укту. Ал бөбөктөрүнүн ар бирин атынан атап Кудайга сыйынып жатты. Бир аздан соң сыйынуу аяктады. Аялы балдарына бейпилтүүн каалады. Ал эми Чарльз, мен эми жумушка тынч жүрөк менен кете берсем болот экен. Менин балдарым эң сонун кам көрүлүүдө, деп ойлоду. Элестетсеңиз, Спержен айымдын үй бүлөсүнө арналган жүрөгү жана үй тиричилигин алып жүрүүдөгү аракетчилдиги аркылуу бул дүйнө эң мыкты насаатчыга ээ боло алган. Анын сөздөрү ушул күндөрдө да жүрөктөргө жетип өзгөртүп жатат. Анын 4 уулу да Кудайга кызмат кылуу жолун жолдошту. Кадыр барктуу адамга күйөөгө чыгуу. Кудайдан корккон сулуу аялдын күйөөсү жөнүндө жок дегенде бир нерсени билдик окшойт. 11-аятта жакшы аялына бүт жүрөгү менен ишенген бул ишенимдүү күйөө менен таанышкан элек. Ал бүт дүйнөдөгү эң бактылуу адам. Анткени анын аялы ага өмүрү өткөнчө жакшылык менен гана кайтарууну чечкен. Ал үчүн аялы кандай сонун тамак ашты даярдап бергенинин күбөлөрү болдук. Анын үйүн жана финансыларын башкаргандыгын көрдүк. Аялынын чебердигинен улам ал эң мыкты кочкул кызыл түстөгү кийимдерди кийет. Ким жакшы аял таба алат? Ооба, бул эркек аны тапкан. Теңир аны өзүнүн керемет кыздарынын бири менен баталады. Ал жубайы аркылуу Теңирдин батасына ээ болуп эле калбастан, өзү да башкалардын жашоосуна бата алып келип жаткандыгын кошумчалап кетүү керек. Себеби ал өзү кадыр барктуу адам. Муну түшүндүрүп кетүүгө уруксат этиңиз. Анын күйөөсү кадырлуу адам. Дарбаза алдында уруу аксакалдар менен отурат. Накыл сөздөрдүн 31-бөлүмүндө жазылган. Байыркы мезгилде баардык шаарлар коопсуздук үчүн бийик дубалдар менен курчалган эле. Шаарга кирүү максатында дубалдын ичине бир же бир нече чоң бөлмөлөр курулчу. Чын эле Джим экөөбүз барган жерлерде, эң кичинекей шаарларда да биз шаарды курчаган калың дубалдардын калдыктарын көргөнбүз. Ошол дубалдардын арасынан шаарга кирүүгө мүмкүн болгон кээ бир бөлмөлөрдү да көрдүк. Кээ бир бөлмөлөрдүн ичи сакчыларга ылайык болуп курулган экен. Анын ичинде суу алууга мүмкүн болгон кудук, от жагылчу жер жана дубалдын үстүнө чыгууга ылайыкташкан ичке тепкич. Калган бөлмөлөр шаар башкаруучуларынын кабылдоочу бөлмөлөрү болгон. Кызык, шаардын кире беришинде эмне болуп жатты экен? Күн сайын ушул бөлмөлөр аркылуу көп сандаган адамдар шаарга кирип же шаардан чыгып жатышкан. Таштан курулган бул дубалдын ичиндеги салкындыкта жана коопсуздукта мамлекеттик мыйзамдар жана чечимдер кабыл алынган. Маселелер сүйлөшүлгөн. Саясаттык көйгөйлөр чечилген. Расмий арыздар жана кайрылуулар окулган. Адамдардын коопсуздугун камсыздоочу көрсөтмөлөр айтылган. Сот отурумдары жүргүзүлгөн. Тартиптүүлүк менен мыйзамдын маселелери чечилген. Накыл сөздөрдүн 31-бөлүмүндөгү аялдын күйөөсү мына ушундай жерде иштеген. Дарбаза алдында. Чын эле өзүнүн кадыр барктуулугу менен таанымал болгон ал уруу аксакалдар менен отурат. Ал коомдук жашоого көлөмдүү салым кошуп жаткандыгы анык. Жакшы жетекчи катары ал коомдун жашоо шартына зор таасирин тийгизип турат. Балким анын орду кире бериштин оозундадыр.
Бул анын маанилүү жана таасирдүү адам экенин көрсөтүп турат. Балким ал өзү да аксакалдардын биридир. Өлкөнү башкарып турган мыйзам кабыл алчу кызматкер болгондур. Бул ак сөөк адамдардын тобу шаардын жашоочулары кабылган ар кандай маанилүү окуяларды сүйлөшүүгө, көйгөйлөрдү чечүүгө күн сайын шаардын дарбазасынын алдында чогулуп турушчу. Кандай гана абал болбосун, бул адам белгилүү болгон. Себеби ал шаардын сыйлуу адамдары менен, шаардын башкаруучулары менен бир бөлмөдө отурган. Урмат сыйга ээ болгон атуул катары ал коомдун жетекчилери жана шаардын тургундары тарабынан жогорку тепкичке көтөрүлгөн. Мына ошондуктан ал чыныгы кадыр барктуу адам. Кадырлуу адамдын артында. Накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүндөгү сабактар эсиңиздеби? Жаш ханзаада, жетекчи болууга даярданып жаткан адам. Келечектеги падыша, өлкөнүн укуктуу башкаруучусу, келечектеги кадыр барктуу адам. Жашоонун алипесин окуп жатат. Анын акылдуу жана Теңирдин көз карашындагы сулуу энеси өзү да жетекчинин, падышанын, башкаруучунун жана кадырлуу адамдын жубайы болгон. Ал ишенимдүү жана аракетчил насаатчы катары кадырлуу адамдын аялы кандай болушу керектигин уулуна үйрөтүп жатат. Улам ары окуган сайын ушундай аял падышага ылайыктуу болгон. Күйөөсү өзүн курчаган адамдарга канчалык таасирдүү болсо, ал да өзүн курчагандарга ошондой таасирдүү болушу керектигин билип жатабыз. Ал да күйөөсү сыяктуу эле коомчулуктун урмат сыйына жана ардагына өзүнүн аларга болгон кызматы аркылуу ээ болуп жатат. Акылдуу эне ар бир урматтоого татыктуу эркектин артында ага татыктуу аял турарын жакшы билери айдан ачык. Биз баарыбыз билген заманбап макалда айтылгандай, эгерде эркек ийгиликтин тепкичинен жогору көтөрүлүп жатса, анда ал тепкичти аялы тиреп турат. Накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүндө жазылган аял менен күйөөсү жөнүндө ойлонгондо, менин көз алдыма бактылуу аяктаган окуя жазылган китеп тартылат. Алар экөө бирдей коомчулукту тиреп турган тирөөчтөр. Экөө тең дарбаза алдында белгилүү. Өздөрүнүн жашоосун башкаларга жакшылык кылуу үчүн арнап коюшкан. Акылдуу Сулайман падыша айтып кеткендей, жалгыз болгонго караганда экөө болгон жакшы. Анткени алар өздөрүнүн эмгеги үчүн жакшы сыйлык алышат. Бул керемет жубайлардын чогуу кылган кызматынын артыкчылыктарын караңыз. Күйөөсү коомчулуктун иштери менен алектенет. Жубайы анын жардамчысы. Күйөөсү коомду башкаруу жаатында ийгиликке жетет. Жубайы үй бүлө мамилелеринде жана тиричилик иш алып барууда ийгиликке жетет. Күйөөсү өз ишинде бактылуу. Жубайы да үйдө эмгектенүүдө бактылуу. Күйөөсү урмат сыйга ээ жана ардактуу адам. Жубайы аны колдоп, өзүнүн жүрүм-туруму жана үлгүсү менен анын беделин жогорулатат. Күйөөсүнүн пикири сыйлуу кабыл алынат. Жубайынын сөзү да өтүмдүү. Күйөөсү эл менен иштеген кеңешчи. Ал токтоо адам. Жубайы да эл менен мамилени сүйгөн, ишенимдүү жана акылдуу аял. Күйөөсү дарбаза алдында коомдун жашоосуна таасирин тийгизген адам. Жубайы үйдөгү эмгеги менен коомго таасирин тийгизет. Күйөөсү өзүнүн мүнөзүнүн токтоолугу менен жана аткарган иши менен белгилүү. Жубайы да ага окшош. Күйөөсү байлыкка жана коомдогу жогору статуска ээ. Жубайы өзүнүн кылган эмгеги менен анын байлыгын көбөйтүп, ишенимдүүлүгү менен аброюн жогорулатат. Күйөөсү өз кесибинде эң мыкты болгон. Жубайы ага өзүнүн үнөмдөй билгендиги жана аракетчилдиги менен жардам берген. Күйөөсү ийгиликке жеткен. Жубайы мыкты чебер жана кожойке катары урмат сыйга ээ. Күйөөсү такыба адам. Жубайы анын акылдуу жардамчысы. Күйөөсү таажы кийген. Жубайы анын таажысы. Накыл сөздөр китеби 12 бөлүм 4-аят. Кадыр барктуу аял. О менин кымбаттуу курбум. Күйөөбүздүн ишинде жана Теңирге болгон кызматында ийгиликке жетүүсүнө биз канчалык көп салым кошо алуубузду түшүнө билүүбүз ушунчалык маанилүү.
Бул салым биринчиден бул биздин күйөөбүз кадырлуу адам жана биз аны башкаларга белек катары арнап жатканыбызда. Ал эл алдында жүргөн адам. Ал үйдө көп токтобойт. Күн сайын ал үйүнөн чыкканда Кудайдын планын ишке ашырууга, адамзатты өзгөртө албаса да, кичинекей коомчулукту өзгөртүү үчүн чыгат. Бирок анын артында эң сонун жана мыкты жубайы бар. Анын ийгилигинин жана кадыр барктуулугунун жалгыз гана себеби ал өз үйү тууралуу кам санабаганында. Чын эле жакшынакай жана гүлдөп турган үй анын репутациясын жогорулатат. Жубайынын жакшы мүнөзү жана үй иштерин башкара билүүсү ага ушул таасирдүү кызматта турушуна мүмкүнчүлүк түздү. Жубайы ага аксакалдар менен дарбаза алдында отурууга мүмкүнчүлүк түздү. Аялынын колу менен башкарылган, жакшы уюшулган үй анын күйөөсүнө байлыкка жана социалдык бийликке жетүүгө жакшы таасирин тийгизди. Андан да жакшысы, аялынын үй тиричиликти башкаруудагы аракети жана үнөмдөй билгичтиги ага кыялданууга жана кыялдарын ишке ашырууга мүмкүнчүлүк түзүп берди. Кудайдын алдындагы сулуу аялдын күйөөсүнө тийгизген таасири аркылуу күйөөсү коомдогу кадыр барктуу адам боло алды. Эми сизден сурагым келет. Күйөөңүздүн үйдөн тышкаркы кызматын адамдарга арналган белек катары көрөсүзбү? Адамдарга кылган кызматында эң биринчи аны колдоп, ага дем берген адам сизсиз. Жана аны башкаларга бата катары жиберип жаткан адам да сизсиз. Ал сиздин коомго, иштеген жерине, кеңсесиндеги кызматташтарына, кардарларына, ишканага, студенттерге, жыйынга жана аны менен жолуккан ар бир адамга салган салымыңыз. Сиз үйдө иштеп жатасызбы? Же сыртта иштеп жатасызбы? Ал сиздин эң маанилүү салымыңыз. Сиз аны акы алып жатканыңыздан же албаганыңыздан улам колдоп жаткан жоксуз. Сиздин колдооңуз бул сиздин жүрөгүңүздүн жана үй бүлөңүздүн каалоосу. Ошентип сиз күйөөңүз үчүн, анын үйү үчүн жана анын балдары үчүн кам көрөсүз. Бул анын бакубаттуулугу үчүн кошкон сиздин эң сонун салымыңыз. Кантип сулуу боло алам? Бул сонун салымды кантип ишке ашыра алабыз? Биз кантип күйөөлөрүбүздү колдоп, алардын жашоосун көрктүү кыла алабыз? Төмөндө бир нече ойлор берилген. Биринчиден, аны мактаңыз. Ар бир адам баласы чын жүрөктөн чыккан жылуу сөздөрдү баалайт. Сиздин күйөөңүз да ушундай. Демек, накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүнүн 27 аятында айтылгандай, жакшылык кылууга мүмкүнчүлүгүң бар болуп турганда, муктаж болгон адамга жакшылык кылуудан баш тартпа. Бул бийлик чындап эле сиздин колуңузда, жүрөгүңүздө жана оозуңузда. Өзүңүздүн күйөөңүздү мактаңыз, ар дайым мактаңыз. Бир адам айткандай, өлүп калгандан кийин бул сөздөрдү мүрзөдөгү таштын бетине жазуунун кажети жок. Экинчиден, аны колдоңуз. Ар бир адам баласы сиздин күйөөңүз да аларга кирет. Колдоого муктаж. Оңдоп койсо болот, бирок колдоо андан да көбүрөөк пайдалуу. Жубайы менен суктанган бир күйөө мындай деп жазган. Эгерде сиз анын жан дүйнөсүнүн эч ким билбеген жабыркаган жерин байкап калсаңыз, анда күйөөңүздү колдоп коюңуз. Анын жанына тынчтык тартуулаңыз. Ошондо ал күчтүү боло алат. Накыл сөздөр мындай дейт. Жүрөгүндөгү санаа адамдын көңүлүн чөгөрөт. Ал эми жылуу сөз аны кубантат. Сиздин жылуу сөзүңүз аны кубаттап, жашоонун кыйынчылыктарына бекем туруштук бере алуусуна күч берет. Ошондуктан өзүңүздүн жакшынакай оозуңузду ачып, акылдуу, жагымдуу жана жылуу сөздөрдү сүйлөңүз. Сүйүү жана колдоо эч качан токтобосун. Үчүнчүдөн, никеңизди бекем сактаңыз. Чындык бул романтика эмес. Бирок сиз байкагандай, нике же үй бүлө куруу бул иш аракет. Мартин Лютер айткандай, нике бул тамаша эмес. Анын үстүндө иштөө керек. Ал үчүн сыйынуу керек. Жубайы катары сиз күйөөңүз үчүн сыйынып, аны урматташыңыз керек. Аны менен кеңешүү, ал жөнүндө дайыма унутпоо, анын көңүлүн алуу, ага жүгүнүү, аны көтөрмөлөө, аны мактоо,
жана сүйүү, аны менен суктануу керек. Бул тартиптин туу чокусу, өмүр өткүчө сактай турган эреже. Эгерде сиз Кудайдын ушул тартибине баш ийсеңиз, анда сиз эң сонун жубай боло аласыз. Эң мыкты никеден ырахат алган аял болосуз. 4-дөн, үй бүлөңүздү бекем сактаңыз. Накыл сөздөрдүн 31-бөлүмүндөгү аялдын күйөөсү ишинде жана коомдо кадырлуу адам болгон. Себеби анын жубайы үйүндө кадыр баркка ээ. Мына сизге Теңирдин дагы бир тапшырмасы жана сулуулуктун дагы бир стандарты. Сиз үй бүлөңүздү бекем сактоого милдеттүүсүз. Тамак ашка, күн тартибине, кийим кечеге, балдарды тарбиялоодогу кеңештерге олуттуу мамиле кылышыңыз зарыл. Анын үйүн жумшак мүнөз менен жана эффективдүү башкаруу аркылуу сиз бир жагынан күйөөңүздүн репутациясын жогорулатасыз. Экинчи жагынан анын жыйындагы абалын бекемдейсиз. Эркекти бул гана нерсе кубандыра алат. Теңирдин көз карашындагы сулуу жубай жана эң мыкты тарбияланган балдар. 5-ден, үйүңүзгө кам көрүңүз. Үйүңүздө баары жайында экенин билип туруңуз. Күнүмдүк түшүнбөстүктөрдү чечүүгө жана жашоонун кыйын учурларын татыктуу тосуп алууга жардам берсин деп Теңирдин улуу ырайымын сурап сыйыныңыз. Үйдү жыйнап тазалоодон кубаныч алууга жардам берсин деп Теңирден сураныңыз. 6-дан, финансы каражаттарыңызды бекем сактаңыз. Акчаны акылмандуулук менен колдоно билүүңүз бул күйөөңүзгө берген белегиңиз. Бул аркылуу ал бир аз да болсо финансылык көз карандысыздыкты сезет. Ал өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша иштеп, анын жүрөгүн толтурган нерсе менен алектене алат. Ал айласыздыктан тапкан ишин эмес, өзүнө жаккан иши менен алектене алат. Үй бүлөгө күндөн күнгө кам көрүү, чыгымдарды азайтуу, үнөмдөө, акча чогултуу жана аны иштетүү аркылуу сиз кадам сайын Кудайдын көз карашындагы сулуу аялга окшошо баштайсыз. 7-ден, анын кетип туруусуна жол бериңиз. Джим жыйын жетекчиси катары кызмат кыла баштаганда, анын үйдө жок болгонуна, кеч келишине жана бир жумада 7 күн иштөөсүнө көнүүгө аракет кылдым. Бир аялдын сыйынуусундагы төмөнкү сөздөр Джимдин кызматын колдоонун эң сонун ыкмасын көрүүгө жардам берди. Бул сөздөр мени Джимди кое беришиме жардам берди. Теңир, менин күйөөм мага эмес, сага таандык деген сөздөрдү кабыл алам. Мен ага болгон бардык укуктарымды кое берем. Анын убактысына, анын түшүнүүсүнө, анын көңүл буруусуна, анын сүйүүсүнө болгон укуктарымды кое берем. Сен менин кубануум үчүн жана сени даңктоом үчүн берген артыкчылыктардын баарын кабыл алам. Себеби сен бизди ушуга татыктуу деп таандап алгансың. Мен сен берген артыкчылыктардын душманынан, өзүмдү аягандан, ар кандай ойлордон жана айыптоодон, кызганычтан, ачуулануудан баш тартам жана күйөөмдү убактысы башкаларга берилип жаткандыгына макулмун. Теңир, менин күйөөм үчүн даярдап койгон сенин планыңды ал аркылуу ишке ашыруусуна өзүң жардам берчи. Бул сөздөр кандай сонун жүрүм-турумду чагылдырып турат. Ал эми күйөөңүзгө карата айтылган наалыган, какшыктаган, арызданган, кыңкылдаган жана айыптаган сөздөр аны аткарышы керек болгон ишинен алаксытып, убактысын уурдайт. 8-ден, анын кыялдарын колдоңуз. Мага жаккан бир аял, ал да жыйын жетекчисинин жубайы. Джим кызматка даярдануу үчүн семинарга барып жүргөн кезде мага абдан чоң жардам берген. Мен андан азап чегип жаткан семинаристтин аялы катары кеңеш сураганымда, ал мага 4 беттүү кат жазып жиберген. Анын акылдуу кеңеши төмөнкү сөздөрдү камтып турду. Күйөөңүз менен биргеликте анын кызматы тууралуу кыялданыңыз. Бардык үмүттөрүңөрдү талкуулагыла. Кийинчерээк сиздин кыялдарыңыздан кызматыңыздын так максаттары калыптанат. Алар сиздерге кыйын жана оор мезгилдерде Теңирге ишенимдүү боюнча калууга, ал үчүн эң мыкты кызмат кылууга жардам берет. Сиздин кыялдарыңыз биздин улуу Теңирибизге умтулуп, күн сайын пайда болгон кыйынчылыктарды жеңүүгө күч берет. Бул сөздөр албетте жүрөктүн чакырыгын көрсөтүп турат. Жана бул Теңирдин көз карашында абдан сонун. Демек, сиздин күйөөңүз ким болуп иштебесин,
эмне менен алектенбесин. Ал кандай гана тармакта таасирин тийгизбесин. Аны колдоп, кубаттап, анын кыялдары менен жашап, ага өзүңүздүн күчүңүздү арнаңыз. 9-дан сиздин жүрүм-турумуңуз ага таасир берерин унутпаңыз. Накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүндө жазылган аялдын күйөөсү дарбаза алдында кадырлуу адам болгон. Себеби ал ээ болгон байлыктардын ичинен эң кымбаты анын жубайы. Сиздин күйөөңүздүн урмат сыйга жана атактуулукка ээ болушунун себеби да ушундабы? Сулуулукка чакыруу. Накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүнүн 23-аяты ыйык жазуудагы эң сонун жана дем берүүчү аят. Эгерде сиз никеде турсаңыз, анда сиз жана күйөөңүз ар бириңер өз жолуңар менен кызмат кылган эки башка адамдар эмес экениңерди түшүнүп турасыз деген үмүттөмүн. Тескерисинче, силер бактылуу аяктаган окуя жөнүндөгү китептин каарманы катары эң бактылуу үй бүлөсүңөр. Жашоодо кездешкен баардык кыйынчылыктарды чогуу жеңип, силерди бириктирип турган баардык жеңиштер менен жеңилүүлөрдү, баардык мүмкүнчүлүктөр менен кыялдарды чогуу башыңардан өткөрүү менен силер бир бүтүн болосуңар. Ар бириңер жашоонун эки бөлөк тармагына салым кошуп жатсаңар да, баары бир экөөңөрдүн таасир берүүңөр жана кошкон салымыңар бирдей экенине кубаныңыз. Сиздин күйөөңүз адамдардын көз алдында болгонуна, ал урмат сыйга ээ болуп жатканына кубаныңыз. Теңирдин артынан ээрчүү артыкчылыгына, сүйүүңүз үчүн эч нерсе талап кылбаган, жакшы жана ишенимдүү жубай болуу артыкчылыгына кубаныңыз. Сиздин алдыңызда ушул чакырык турат. Мен сизди күйөөңүздү колдоого, Теңирден күч сурап сыйынууга чакырам. Бул аны бекемдейт жана Теңирди даңктайт. Өмүрүңүз өткөнчө күйөөңүзгө жакшылык менен гана кайтарууга чакырган накыл сөздөрдү кабыл алыңыз. Күйөөңүздү кубаттаңыз, аны көтөрмөлөңүз. Үй бүлөңүзгө кызмат кылуу менен, үйүңүзгө кам көрүү менен, каражаттарыңызды сактоо менен, анын кыялдарын колдоп, анын ийгиликке жетүүсү үчүн сыйынуу менен никеңизди бекемдеңиз. Ошондо гана күйөөңүз кызматында да, коомдо да жакшы таасир калтырган адам боло алат.